Me balama dele maңдайына жазган төрөлүлүктө жазат деп атпайбы жар алып атканда Кудай таалам баланча жашка чыгасың деп анан кантип чыгат кантип бул дүйнө менен коштошот ал өзү Кудай өзү гана билет да ошон үчүн биз антип баягы неме кылыштан алысыраак болушубуз керек да бирөөнү күнөөлөгөндөн бул себепчилер гана себепчилер гана деп ошон үчүн кечирдик дагы бир нерсе көпчүлүктү ойлондурат вот өз алдынча болгондон бери ошо жана башында айтып кеттик президенттердин бирөөсү кубаланат бирөөсү дагы абакка мындай элди аралап тынч жашап калуу президенттик кызмат мөөнөт бүткөндөн кийинчи реалдуу эмес нерседей көрүнөт азыр эми Жээнбековго деле ушу элди аралап жүрөт деп ишене албайт да көпчүлүкчү ошол тагдырды өзгөртүш үчүн эмне кыласыз эгер өлкө башына келсеңиз ушул кейиштүү тагдырды өзгөртүш үчүн тагдырды өзгөртүш үчүн мен ушу биринчи кадамды жасадым муну өзүңүздөр деле билесиздер да экспойдон калсын депчи анан анткени уже бизде бир эки президентибизди кубалап ийдик бирөөсүн түрмөгө салдык анан үчүнчүсүн дагы төртүнчүсүн дагы түрмөгө салып же кубалап ийген менен бул жамандык келсе негизи аркы аркасынан өзү улана берет да бир үйгө ошо келсе улана берет мисалы мага биздин үй бүлөгө деле мына мен келип камалдым 2017-жылы балам бир туугандарым менен баарыбыз камалдык бул жамандыктын башталышы болду андан кийин атабыз кетип калды ошонун аркасынан андан кийин энебиз кетти анан балам кетти ушинтип ушинтип баягы жамандык бир уланса бир башка келсечи адам уланып кете берет да мамлекетке деле ошондой 30 жылдан бери ушу бир жамандык келди аягы 30 жыл уланды мынакей анан мен ошол жамандык ушу улана бербесин деп баягы улуу баламдын кыркын бергенде эртеси күнү экинчи баламды үйлөндүрдүм эми жакшылык болсун үйлөнсүн ушу деп анан үйлөндүрдүм мына балалуу болду кыздуу болду неберелүү болдум андан кийин мынакей мен чыктым анан ушинтип эл көтөрүп келип бийликке койду бул да жакшылык да жакшылыктын уланып кетиши да анан ошол себептен мен да ушу мамлекетибизде да мындан ары ушу жакшылык болсунчу деп камабай камап койсок деле болот эле да эл колдоп турса камалсын кетсин деп кыйкырып турса себептери да бар болчу камап койсок деле болот эле же болбосо өлкөдөн сыртка чейин кубалап чыгып салсак деле болот эле бирок андай кылбай ушул экс президент деген наам калып жаманбы жакшыбы 3 жыл иштеди деп анан ошондой бир максат менен биринчи кадамды таштадык эми кудай буюрса мен өзүм таза иштеп эл үчүн мамлекет үчүн бир жакшы иштерди жасап кудай буйрук шайланып келип калсам канча мөөнөтүм болсо ошончо мөөнөтүмдү так иштеп берип мен деле ошол Сооронбай Жээнбековдун аркасынан экс болуп кетким келет андан кийинки ушу биз мыйзамдуулукту адилеттүүлүктү орнотсок бекем орнотсок мамлекетке андан кийинки келгендер деле ошол жол менен кетет деп мен ишенем неберелүү болгонуңуз жөнүндө айтып кеттиңиз өткөндө сүрөтүн дагы коомчулук көрүп калды чоң ата болгон кандай экен ал албетте жакшы экен баягы өзүңдүн сүйүүңдүн баары мындай кандай десем жакшы бир мындай мээримиңдин баары ошо небереге өтүп кетет экен да неберени карап аябай чарчап келсең дагы бир көрүп өөп бир жыттап алсаң анан күлдүрүп бир ойноп алсаң кадимкидей баягы стресстин баары снимать этилип ушинтип калат экен да абакта жаткан күндөрдү эстегиңиз келбейт болуш керек анан жанагы бир сүрөттүн тарыхын сурагым келет да сиз аябай канга чыланып жаткан сүрөт бизге келген ал нерсечи билбейм башка смилерге бериштиби беришпедиби билбейм же башкалар чыгара албайт духу жетпейт деп чочулаштып айтор биз ооба чыгыш керек бул нерсени жашырганга болбойт деп чыгарып анан ошол күнү кечке президенттик аппарат менен кырылышып анан ошондо биз аябай капа болгонубуз жогорку кеңеш депутаттар сиздин көпчүлүгү мурдагы коллегаларыңыз болчу анан ошо бир чоң мындай кыймыл реакция кыла алышкан эмес да аларга караганда смилер көбүрөөк чууну көтөрө алышкан ошол күндөрүчү сиз ошол маалда видео чыккан өзүн өзү кескиледи тиги бул ошондой болду эле же сизге кол сал болду эле өмүрүңүзгө абактагы күндөрдү эстебей коюуга мүмкүн эмес мен жана айтып өтпөдүмбү бул кудайдан берген сыноосу депчи
Кудай деле ошол атайлап абак алып барып отургузуп, ушундай оор сыноолорду берип, анан ошо абактын ичинде дагы кандай жашоо бар экенин, кимдер отурганын, кантип отурганын көрсүн деп жиберген болуш керек деп мен ошо абактан чыккандан кийин ошентип баа берем да негизичи. Анткени ошол абактын ичинде да адилетсиз отурган адамдар көп да. Карапайым адамдардын балдары. Бир да чиновниктин баласы жок абакта. Жалаң карапайым элдин балдары отурат да ал жерде. Адилетсиз отурганы бар, дагы кылмышкерлер да бар. Жөн эле баягы случайно алар бир Кудайдын сыноосу менен барып дагы отуруп калган балдар бар да. Жазып тайып дегендей көп андайлар. Анан абакта отурат десе эле бардыгы эле абакта отурганын бардыгы эле кылмышкер эмес. Баягы накта кылмышкерлер, баягы кылмыш чөйрөсүнүн тобуна кирген адамдар ошо абактагылардын бир эң ашып кетсе бир 20% түзөт. Накта кылмышкерлер. Калган 80% баягы жала жаап отурган, адилетсиз отурган, случайно барып отуруп калгандар. Анан ошол чындап эле бир мал уурдап, тоо уурдап дегендей барып отуруп калган, телефон уурдап, бирөөнү бир муштап дегендей ошо 80% түзөт. Эптеп эле баягы өзүмдүн мөөнөтүм бүтсө анан чыгып кетсем деген адамдар да. Ошон үчүн бул дагы менин Кудайдын сыноосу, ушуякты көрсүн, анан ушуякты көрүп ушулардын жашоосун көрсүн, ушулардын жашоосун беш колдой билсин, ичинен билсин, мындай үстүртөн эмес деп жиберген болуш керек. Анан жиберип анан элдин колдоосу менен ошо 6-октябрда бийлик алып келип койду болуш керек. Анткени мен бардык тармактарды, турмуштун бардык жагын, саясий жагындагы, дыйканчылык жагындагы, коомдун арасындагыны дагы, анан түрмөнүн арасындагыны дагы көрдүм деп ушундай бир жыйынтык чыгарам да. Ал эми баягы кескеленип жаткан учурумда болсо, бул иш Алмазбек Шаршенович менен байланыштуу иш. Ошондуктан ал киши азыр бүгүн түрмөдө жатат. Эгер сыртта жүргөн болсо, мен анда мындай ийне жибине чейин айтып берет элем. Анан абакта жаткандыгына байланыштуу мен азыр ал тарыхты айтып берсем анда туура болбой калат ал окуяны. Ошон үчүн мен эгер Кудай буюрса Алмазбек Шаршенович атанбайып деле чыкса керек убагы келгенде баягы жоопкерчилиги бүтүп, андан кийин ошондон кийин анан мен ийне жибине чейин айтып берем. Текебаев жөнүндө сурагым келип турат. Сиз буга чейин постторду жаздыңыз. Эмне үчүн ар бир бийлик келген сайын сөз Текебаев менен мындай тирешип көрөт да? Сиз дагы ал салтты кыйга өткөн жоксуз. Текебаев менен мен 2005 жылдан бери жаңы биринчи депутат болуп келгенде, ал ошол Базар Коргондон депутат болуп келди, мен Түп районунан депутат болуп келдим. Ошол депутат болуп келгенге чейин мен Текебаевди аябай сыйлачу элем. Текебаев, Мадумаров, Масалиев, Усубалиев, мен билген сыйлаган кадрлар, Дооронбек Садырбаев, ушулардын баарын сыйлап ушундай кылып кыйын адамдар деп билчү элем. Ушу 2005 жылдан бери карай иштеп баштагандан бери анан баягы адам менен жакындан сүйлөшүп, анан аралашып ушундай иштеп калганда билесиң да мүнөзүн, анын максатын ушундай. Анан көп ушу көңүлүмө чаба бербеди 2005 жылдан бери эле. 2010 жылы дагы депутат болуп келдик, ал ата мекенден, мен ата журттан. Анан ошондо мен чыныгы жүзүн ошондо көрө баштадым. Мен эми жамандагандай болбоюн, баягы жалпы мамлекеттин, элдин кызыкчылыгын ойлобостон, баягы жеке кызыкчылыкка өтүп кеткен ушундай бир мүнөзү бар экен да. Өзү үчүн бирдекени жазып мыйзамдарды керек болсо дагы тээтиги бир ушу акимиятта иштеген, мэрияда иштеген бир кызматкер менен өчөшүп калса дагы ошону кызматтан кетириш үчүн ушу мыйзам жасаган адам экен мына. Ушу мыйзамга ушундай киргизип анан ушу мыйзам менен ошентип кетирем деген ушундай фактыларын көрдүм да менчи. Анан ошондон кийин эме кылдым. Анан бул баягы жеке кызыкчылык үчүн моменти келгенде баягы соодалашып анан бүтүрүп алып ушинтип кете берген адам экен да. Мен жамандагандай болбойм, бирок мен бетине айтканды жакшы көрөм. Любой адам ким болбосун бетине айтканды жакшы көрөм. Ошон үчүн анан кийин бүтүрүп ишин бүтүрүп алып ал баягы элдин кызыкчылыгыбы, мамлекеттин кызыкчылыгыбы биякта эле калат экен да, ушундай бүтүрүп кете берет экен да. 2010 жылы деле ушул баш мыйзамды жазып атканда өзүнүн жеке кызыкчылыгы үчүн жазганда ал ойлогон деп баягы фаворит болуп аткан да, революция кылып ата мекен болуп аткан, анан бул баягы 65 орунду мен алам деп ойлогон парламентте. Ата мекен алабыз, даже керек болсо Таластагы бир кандидаты 75 орунда туруп жылкы союп өтө электе эле тойлоп ошо элин чакырып туугандарын той берген.
мына Кудай буйрса шайлоодон кийин мен депутат болуп барам десе, ой сен 75-нчи списокто экенсиң, кантип барасың десе, биз 65 орунду алып келебиз. Анын арасынан губернатор, министр болуп кетет, өкмөт мүчөлөрү аким болуп кетет, орундар бошойт, анан мен кирип барамын депутат болуп деп шайлоо бүтө электе жылкы союп той берген кандидаттар болгон атам экен. Анан эми Кудай бербей койду, 18 орун алып эң акыркы болуп эптеп өттү да анда. Анан ошентип ал спикер болбой калган. Болбосо ошол парламенттик башкаруу деп мен спикер болом, ушу парламент бүт бийликти алабыз, мен башкарам өлкөнү деген ушундай максат менен түзгөн да баш мыйзамды. Бирок тилекке каршы ал баш мыйзам бүгүн мына иштебей, парламенттик башкаруу болбой, сазга алып келип, мамлекетти экономикалык жактан да, саясий жактан да сазга алып келип батырды мынакей. Мына өзүңүздөр күбө болуп отурбайсыздарбы? Парламенттик башкаруу бул баягы парламенттик партиялык шайлоо деген бизнеске айланып кетти, көрдүңөр э? Мен ошо 2010 жылы өз көзүм менен көрдүм. Биз утуп келдик дагы 3 партия биригип туруп коалиция түзүп, анан столдун бетте мында мамлекет болсо ошону 3 бөлдүк дагы. Бул сеники, бул меники, бул мунуку деп туруп бөлүп алдык. Устукан бөлүшкөндөй бөлүштүк дагы, анан бүт анан кадрларды анан койдук, айыл өкмөткө чейин. Диплому жоктор барып чуркап барып туруп, могу баланчы акимдикти ала коеюн деп туруп, тиги 5-6 жыл мурун бүткөн, 10 жыл мурун бүткөн деп баягы жеке менчик институттар бар го. Балыкчы да бар, Жалал абадта деле бар, Кантта, Бишкекте деле бар. Ошолордон барып диплом сатып келе калып, мына менин дипломум бар деп туруп, мэр болду, аким болду мынакей. Бүгүнкү күнгө чейин ошол көрүнүш уланып келди мына. Ошон үчүн биздин экономикабыз дагы алдыга жылбай, саясий жактан дагы бая алдыга кете албай, ушинтип бая сазга батып отуруп калганыбыздын кесепети ушул болду. Ошон үчүн биз бул системаны түп тамырынан бери талкалап жок кылып, жаңы система түзүп атабыз. Жаңы системада биз акимдерди конкурстук негизде тандайбыз. Мен мисалы президент болуп келсем, аларды указ менен жөн эле бая тууган урук, тааныш, билиш деп койбойбуз. Комиссия түзөбүз, калыс адамдардан турган, союздан бери иштеп келаткан губернатор, аким, мэрлерден турган комиссияны түзөбүз дагы. Ошол комиссия аркылуу биз резерви менен кошуп туруп акимдерди, министрлерди, министрликте иштеген адистердин баардыгын конкурс аркылуу өткөрүп, түздөн түз элге көрсөтүп туруп. Бүгүнкү мынакей конституциялык кеңешме түз эфирде көргөзүлүп атат, э? 5-чи каналдан, ЛТР-дан, КТР-дан, интернет булактарынан кетип атат. Так ошондой кылып тандап туруп, анан ошол акимдерди коебуз. Мындан ары жалгыз киши, жалгыз президент кадр чечип, өзү билген кадрларды алып барып коюп, тууган урук, классташ, анан жолдошчоро, куда сөйөк дегендерди койбойбуз. Только комиссия тандап берген адамдарды алып барып туруп, мамлекеттик кызматтарга коебуз. Анткени комиссиядан өткөн адис, комиссиядан өткөн кандидат талапкер. Бул начар талапкер болбойт. 15 кишинин сынагынан өткөн, анан тем более ошол аксакалдардандын бая мүчөлүктөрүнөн турган, бая комиссиядан турган комиссиядан өткөн бая талапкерлер. Булар татыктуу талапкерлер болот да. Мейли кайсы должностко койбосоң да, губернатор кыласыңбы, мэр кыласыңбы, аким кыласыңбы, электен өткөрүп алып туруп анан кылабыз. Сиз могу 4-чү октябрдагы парламенттик шайлоо бир аябагандай көп мыйзам бузуулар менен, мыйзам бузуудан дагы мындай бийлик жана баарын ээле алам деген ач көздүк менен өттү да. Ал бийлик чыгарган 3 партияга башка эч бир партия карандай алган жок, бардык тарабынанчы, материалдык жактан, ресурстар бардык жагынан. Сиз ошондой партиялар, ушундай жыйынтык алып келген партиялар кийинки парламенттик шайлоого катышканга моралдык укугу бар деп ойлойсузбу? Ошол эле Мекен Кыргызстанды мисалы же Биримдикти дегендей. Биз алардын укугун чектебейбиз. Биз бүгүн айтып атабыз, административдик ресурсту колдонуп же болбосо сатып алып добушун саткандардын баардыгын кармап камагыла деп мен кызматтан кете элек деле ушундай буйрук чыгарып, штаб түзүп, штабтын башчылыгын коюп, баягы борбордук шайлоо комиссиясы ал штабта, өкмөт мүчөлөрү, прокуратура баардыгы бар, прокуратура, МВД системасы. Азыр кимде ким административдик ресурсту колдонсо, бирөөнүн добушун сатып алам деп акча таратса, же болбосо добушун сатып аткан шайлоочулар менен кошуп туруп камайт. Мына азыр пиар тетип атат го, мына мугалимдерди анан врачтарды анан кыйнап анан эл алып келдирип атыптыр деп. Андай фактылар жок, бул калп сөз. Бул менин принцибим. Эртең Кудай буйруп бул шайлоодо өтөт.
Биз мурдакылардай болуп аким